өзүн стратегиялык багыттарын коомубуз урунтуу маселелерин ортого салуу үчүн сиздерге кайрылууну чечтим. Ички иштер органдарын реформалоо абдан кечигип жатат. Мыйзамсыз ишмерликтен пайда болгон акчалардын көлөмү чоңойду. Адам укугун бузам дегендерге аеосуз күрөш жүргүзгөн адилеттүү бийликти түзүү зарыл. Ал үчүн чечкиндүү реформаларга барышыбыз керек. Алардын эң маанилүүсү бул сот реформасы. Судьялар, прокурорлор, тергөөчүлөр, адвокаттар, милиция кызматкерлери 2019 жылдын 1 январынан баштап жаңы тартипти жана реалдуулуктун шартында иштөөгө милдеттүү. Антикоррупциялык күрөшкө жамынып алып, саясий атаандаштардан өч алууга жол берилбейт. Бул күрөш эч качан саясий өнүттө болбойт. Ал мыйзам бузууларга, экономикалык кылмышчылыкка каршы жүргүзүлөт. Жоопкерчи күнкелерине эч кимдин күмөнү болбосун. Биринчи күндөн баштап президенттин аппаратынын, өкмөттүн, жогорку кеңештин сот жана укук коргоо органдарын декларацияларын текшерүү башталат. Өкмөт менен сунушу менен муну атайын эсеп ачты. Бул эсепке улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, башкы прокуратура, ички иштер министрлиги, экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызмат, коррупцияга каршы күрөштүн жүрүшүндө өндүргөн акчаны которо башташат. Түндүк электрондук системасы 2019 жылы толук кандуу ишке киргизиш керек. Ошону менен катар коопсуз шаар, коопсуз жол долбоорлорун ишке ашырууну тездетүү зарыл. Бул үчүн бардык мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Төмөнкү долбоорлорго өзгөчө көңүл буруу зарыл. Токтоолу кесин модернизациялоо, Камбар ата 1 жана Камбар ата 2 жогорку нарын кестеринин каскады, Каракечи жылуулук электр станциясы, КАСА менен эл аралык долбооруна катышуу, кичи жана альтернативдик энергетика. Мен Кыргызстанда парламент демократия орношун көздөйм. Кыргызстанда авторитаризмди орнотуунун потенциалдык мүмкүнчүлүгүн жоюш керек деп эсептейм. Менин терең ишенимде кыргыз коомунун кырсына жана табиятына парламенттик демократия туура келет. Жакынкы коңшу мамлекеттер Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан жана Түркмөнстан менен достук жана бир туугандык мамилелерди чыңдоо биздин жарандарыбыздын турмушуна оң таасирин тийгизет. Бул жагдайды тышкы саясаттын артыкчылыктуу багыттарынын бири катары баалайбыз.